Assalamu алейкум, урматтуу Нияз Алгочкорбаев YouTube каналынын катталуучулары, сиздер үчүн аябай сонун жаңылык. Алгач бул видеону көрүп жаткан болсоңуз, лайк басып, комментарий жазганда өзүңүздүн оюңузду билиштеринди унутпаңыздар. Каналга сөзсүз түрдө катталыңыздар. Мына баарыңыздарга маалым болгондой эле, дүйнө жүзүндөгү сейрек кездешүүчү Гиннестер китебине кирген сыма оорусу менен Кыргызстанда эки бөбө көз жабырланып ооруп турган учуру. Биринчи Хамза болсо, экинчиси Аслан, үчүнчүсү Байхан болуп турат. Ошого элдин баардыгы тең тырмышып, арасында активисттер, маданият өкүлдөрү, жалпы эле эл ушундай жапа тырмак жабышып, өтө сонун жардамын көрсөтүп турат. Ал эми бийлик тараптан кандай жардам болот? Айттырбай келип, өздөрү билдирбей, өздөрүнүн атын жашырып, кандайдыр бир өлчөмдөгү сумманы берип, өзүнүн жардам катарында машинелерин берип турган учуру. Арасында кинорежиссер Азамат Аттокуров дагы өзүнүн киносунан түшкөн, 5 күндүк түшкөн каражатын бөлүп берем деп атат. Караңыздарчы, Кыргыздын кеңпейилдиги, элдин ушундай бир талабы болуп жатат. Азыркы учурда эмне себептен саламаттык сактоо министрлиги Кыргызстан тарабынан, Кыргызстандан ушул эки жаранды, же болбосо Хамзаны ушул жака жөнөтүп атабыз. Жакшы карап, мамлекеттик деңгээлде сонун бир обследованияларды кылгыла деген декларацияларды айтпай атышат. Элдин баардыгы, карапайым калк ушул нерсени күтүп турат. Мен ойлойм, эгер сиз дагы күтүп аткан болсоңуз, сөзсүз ой пикир жазып, биз менен чогуу болуңуздар. Калган видеону толук сиздер менен көрмөкчүбүз. Көпчүлүк СМС'терчи Атакул ака. Багы эми жогорку кеңеш аралашпай эле койсун дептир да, алар түшүнбөй калган окшойт. Жогорку кеңеш аралаш биз менен чогуу жүрсүн деген жокпуз. Биз ошол акча жагын. Акча жагын болсо эме кылып берсин. Көзөмөлдөп. Акча жагын көзөмөлдөп берсин. Болбосо финансы министрлигиби, ошо акчага байланышкан министрликтерден аудиторлор келеби? Кандай аудитор дейсизби, не дейсиз? Ошолор келип, ошолор башында туруп, бир комиссия болуп, ошо чогуу чечсек жакшы да. Ооба, себеби акча эч жака кете элек. Эч жака кете элек. Бүт акча турат, эч ким иштете элек. Акча канча чогулса, ошол акча турат. Ошон үчүн азыр нөлдөн келип туруп санап берип койсоңуздар, биздин дагы жүрөгүбүз тынчыраак. Даже минип жүргөн машинабызга да өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн өзүбүз бензин куюп жүрөбүз да. Ооба. Мына жигиттердин баардыгы чогулган элдин акчасы ошол бойдон. Мүлктү да санап бересиңер. Бүт баардыгын отчету берели. Биз дагы эртең тазараак чыгайлы. Себебичи азыр айтып атышат, алдары арзан эле экен. Кагылайын, $1000 болсунчу ошолдары. Канча бала ооруса, ошончо балага бөлүп берип коелу. Биз зордуктап 170 миллион сомго ал деген жерибиз жок. Жөн эле канча арзан болсо сүйлөшүп бериңиздер. Биз даже айтайлы деп аттык эле. Эгер мамлекет өзү кайрылган болсо, балким бир кандайдыр бир жеңилдетүү скидкалар болсо, анда азыр сразу үчөөнө жетип калат эле. Жеңилдетүү болсо, анда Байханга дагы сразу жетип калмак да. Мамлекеттик деңгээлде муну балким ошо Дубайдан алат экен тура. Араб Эмираттарынан ала турган укол экен алчы. Гиннес китебине кирген, Google'дан издесеңиздер, Zolgensma деп, самый дорогой укол в мире деп издесеңиздер, бүт маалыматтар чыгат. Гиннес китебине $2,5 миллион менен китепке кирген укол экен. Муну балким мамлекеттик деңгээлде сүйлөшсө, балким арзан чыгып калар дейм да. Себеби Араб Эмираты менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы мамлекеттик эл аралык келишимдер бар да. Саламаттыкты сактоо министрлиги да, по-моему, президент менен кошулуп барып, ал жерде кол койду окшойт. Ошол өзүнүн багытындачы. Бул жерде менимче мамлекеттик деңгээлде киришип койсо, балким мындай түшөбү баасы. Эми акчаны топтоп койдук, биягын өзүңүздөр бир чечим чыгарып бериңиздер. Биз акчанын отчетун берип коелу. Главныйчы биз акчанын отчетун берели, калган сиздер турлап берип коюңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу эл журт. Мына Хамза, Аслан, Байхан деген балдардын сбору боюнча. Бул балдардын оорусу өзү мындай сыма деген оору экен да. Анан ага ошо 3 түрлүү укол болот экен. Ошол 3 түрлүү уколдун эң кымбаты $2,5 миллион менен Гиннес китебине кирген Zolgensma деген укол экен туугандар. Анан бүгүн ушу ал укол чындап эле $2,5 миллион, $2 миллион турабы? Ал таасир береби өзү, таасир бербейби? Аны алгандан кийин жакшы болуп кетеби, жакшы болуп кетпейби деген суроо жогорку кеңеште дагы көтөрүлүптүр да. Негизи туура суроо. Биз деле кызыгып көргөнбүз. Мисалы YouTube'да эми Google'га кирип туруп, самый дорогой укол в мире деп издесеңиздер, Zolgensma
баасы 2,5 миллион доллар менен Гиннес китебине кирди деп жазылып. Жана былтыр эле мурда жылы эле Арузат деген кыз ошол сбор кылып туруп, анан акчаны топтоп ошол уколду албады беле. Ал азыр Россияда жашайтмыш ата-энеси менен. Бирок ата-энелеринен биз Отузов ал элекпиз. Чынында. Алардын дагы ой пикирин алабыз, бирок бүгүн ким бирөө таасир бербейт деп чыгыптыр. Негизи таасир береби, таасир бербейби, ал жакшы болобу, жакшы болбойбу, ал пенденин иши эмес да. Биз себебин гана кылышыбыз керек тугандан да. Орозондун учурунда бирөө сыздап, ыйлап отурса, ага биз жардам гана кылдык. Акча топтогонго жардам гана кылдык да. Себебин кылдык, эми баягы шифаны берүүчү Алла Таалам да. Анан эми бул топтолгон каражат тугандар пока эч бир уколго төлөнө элек топтолгон боюнча турат. Анан канча топтолот? Биринчи Хамзанын шоту жабылды да. Анан топтолуп бүттү, анын 170 миллиону. Азыр эми Асландыкы топтолуп атат. Андан кийин Байхандыкы турат. Эми топтолгон каражат пока эч жакка сарптала элек да. Бүгүн ошо жогорку кеңеште суроо берген депутатка Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү так жооп бере алган жок. Демек ал дагы так билбейт окшойт менимчечи. Эгер так билсе, так жооп бермек да. Негизи 3 түрдүү укол болот. Ошо 3 түрдүү уколдун эң кымбаты Золгенсма, анын баасы чындыгында мынча деп айтыш керек эле да. Баягы элге күмөндүү нерсени жаратпайчы. Ошентип айтып койсо болмок. Мен ойлоп атам, азыр Аскар менен да сүйлөшүп атабыз. Менимче бул нерсени биз Хамзаны, Асланды, анан Хамзаны, Асланды, Байханды буларды укол алууга жөнөтөрдөн мурда, акчаны тиги жакка төлөрдөн мурда Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү менен комиссия түзүп, андан кийин ошолордун жалпы комиссиянын чечими менен анан ошо дарыланууга жиберишибиз керек деп ойлойм да. Пока мындай күмөндүү ойлордон, жаман нерседен алыс болуп туруңуздар тугандар. Мына Алла турат, бул жерде эч кимдин бир кызыкчылыгы жок. Только кызыкчылык Алладан күткөн сооп, ошол эле. Ушундай күтүп туруңуздар, дагы маалымат беребиз. Урматтуу жогорку кеңеш, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу Саламаттыкты сактоо министрлиги. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Bir haftadan beri biz butubuz жерге тийбей, ел кыдырып, жер кыдырып, Хамза жана Аслан деген балдардын оорусуна, алардын ала турган кымбат баалуу уколуна керектелүүчү акча каражатын топтоо иш-чарасын өткөрүп жатабыз. Кудайга шүгүр, эл арасында берешендер көп экен, тапкан акчасын, закатын, үшүрүн, садакасын берип атып, биринчи Хамзанын толук 170 миллион акча каражаты толук топтолуп, анын топтомою токтоду. Андан кийин андан ашканын Асланга кошуп берип, Асландын дагы азыр ушу керектелүүчү каражатынын жарым-жартылайы топтолуп калды. Азыр да бул иш-чара жүрүп жатат. Бирок бул тема бүгүн жогорку кеңеште көтөрүлдү. Мага да жагып атат негизи. Өз убагында туура көтөрүлдү да. Болбосо бүткөн ишке сынчы көп экен, эртең ар кандай сөз чыгышы мүмкүн да. Ар кандай сөз чыгышы мүмкүн. Биз дагы бул нерсеге аралашып калган үчүн жоопкерчиликтен коркобуз. Сиздер эл берген, ушу эки балага берген, алардын ден соолугу үчүн берген акча каражатынын бир тыйыны дагы же оң жакка, же сол жакка жылып кеткен жок. Ошо шотко түшкөнү шотто, Мбанктагысы Мбанкта, наличкасы наличка боюнча турат. Биз ата-энелерине күндөгүсүн күндө топтоп, өздөрүнө күндө өткөрүп берип аттык. Алар ошо сактоочу жайларына алып барып сактап турушат. Али эч жакка алып барып төгүп, укол алган жери жок. Эми бул жерде биз эмнени талап кылабыз? Жогорку кеңеш менен Саламаттыкты сактоо министрлигинен. Биз акчаны эл кыдырып, мээнет кылып топтоп бердик. Чынында мээнетти кылдык, чын жүрөктөн кылдык. Анан кийин ушуга эми bir комиссия түзөлүк. Келиңиздер жогорку кеңеш. Депутаттардан комиссияга кирсин. Бизди жогорку кеңешке чакырыңыздарчы. Ушул ооруган балдардын ата-энелерини кагаздарын алдырып алып барайлык. Сиздердин алдыңыздарга жогорку кеңешке. Жогорку кеңеште кайсы комитетте карайт билбейм, бирок общий жогорку кеңештин күн тартибине киргизип бериңиздер болбосо. Саламаттыкты сактоо министрликтин өкүлдөрүн, фармацевттерди бардыгын чакырыңыздар. Ошол жерде ата-энелер менен
министрликтин өкүлдөрү менен, эл өкүлдөрү менен чогуу талкуу кылайлы да бир комиссия түзүп, анан акча каражатын ошол түзүлгөн комиссиянын чечими менен иштетели туугандар. Эмне дейсиздер? Ушуга биз сиздерден срочно жооп күтөбүз. Болбосо жоопкерчилик бул жаман нерсе. Биз деле ушу жоопкерчиликтен коркобуз. Эми аралашып калган үчүн, биз жардам берип калган үчүн биз мындайча айтканда ушул нерсени аягына чыгып коелу деп атабыз да. Чын. Биз сиздерден жооп күтөбүз. Урматтуу жогорку кеңеш, эл өкүлдөрү. Аскар менен Атакул акенин видеосуна толуктоо. Эми орозодо бардыгыбыз кээде оюбузду толук жеткире албай калабыз. Биринчи маселе, элден чогулган акча тыйынына чейин, тыпырына чейин баланын ата-энесине берилет. Хамзага, Асланга, Байханга. Экинчи маселе, жогорку кеңеш элден чогулган акчанын 1 сомунда калбайт. Берилбейт дагы, отчетуна да кирише албайт. Анткени бунун отчетун эл гана алган укуктуу, эл гана берген укуктуу отчетун. Үчүнчүдөн, операция маселеси боюнча бул иш Дубайда болот экен. Дубайдан укол берилет экен бизге жеткен маалымат боюнча. Анан дагы тактайбыз, эгерде Дубайда бериле турган болсо, Кыргызстандын Дубайдагы элчилиги мамлекеттик деңгээлде ошол врачтарга, ошол ооруканага, ошол имаратка мамлекеттик деңгээлде кат аркылуу жөнөтөбү, чтобы кийин алар дагы бизге мамлекеттик деңгээлде жоопкерчиликти ала ала турган, гарантия бере ала турган таризде келишим коюлса, мамлекеттик деңгээлде ушул керек бизге болду. Ал дагы Кыргызстан ичинде биздин саламаттыкты сактоо министрлиги менен биргеликте ошол Дубайдын Минздравы менен ортосунда келишим болсо гана болду. Ошолор жоопкерчилик алат. Калган лишний лицолор, лишний депутатты, министрби бирөөсүнүн дагы элдин акчасына киришкенге моралдык дагы, материалдык да укугу жок. Аны өздөрү жакшы билет. Барыңарга ийгилик. Ассаламу алейкум.